Бишкек шаардык соту Темир Сариевди камакта калтырды. Бишкек шаардык сотунда жыйын өтүп, мурдагы премьер-министр Темир Сариевдин иши каралды. Соттун басмасөз кызматы билдиргендей, анын жактоочусу баш коргоо чарасын өзгөртүүнү өтүнгөн. Бирок соттук коллегия ишти карап, жактоочунун арызын канааттандырган жок. Темир Сариевди УКМКнын убактылуу кармоо жайында кармоо улантылат. Эске сала кетсек, УКМКнын тергөө аракеттеринин жыйынтыгына жана 2021 жылдын 3 августундагы иште алынган далилдерге таянып, тергөө өлкөнүн мурдагы премьер-министри Темир Сариевди убактылуу кармоо жайында 2 айга камакка алуу чечимин кабыл алган. Тергөө учурунда Сариев экономика министри жана мамлекеттик комиссиянын төрагасы болуп туруп, Комтор генинин ишиндеги экологиялык зыяндын суммасын бир нече миллиард сомго азайткан. Натыйжада мамлекетке чоң зыян келтирилген. Мамлекеттик салык кызматы кыргыз-казак чекарасынан 1226 баш жандык жана бодомал бир катар башка товарларды мыйзамсыз алып кирүүгө бөгөт койду. Бул туурасында мамлекеттик салык кызматы билдирди. Салык кызматынын кызматкерлери мамлекеттик чекаранын кыргыз-казак тилкесинде жайгашкан көзөмөлөт көрмө пункттарынын жанындагы товарларды эсепке алуу пункттарынан тиешелүү уруксаат берүүчү документтери жок бодомалдарды жана башка товарларды ташып келүүдө мыйзам бузуу фактыларын аныкташты. Атап айтканда, ак тилек товарларды эсепке алуу пунктунан 272 баш ири мүйүздүү мал, 910 баш майда жандыктар, 22 тонна улпак, 22 тонна арпа, 22 тонна түтүк, 9 тонна минералдык плиталарды жана көчмө мончо алып келе жаткан жүк ташуучу унаалар кармалган. Президенттин аппаратынын мурдагы жетекчиси Данияр Нарымбаев ооруканадан чыкты. Бул тууралуу Акипресс агенттигине булактар билдирген. Буга чейин Данияр Нарымбаевдин абалы оор болуп жатканы белгилүү болгон. Ал 13-чү июлда Бикард клиникасына жеткирилген. Ага жүрөк оорусу, экинчи баскычтагы гипертония оорусу, эки тараптуу пневмония деген диагноз коюлган. Пневмонияга байланыштуу учурда операция жасоого мүмкүн болбой жаткандыгы да айтылган. Данияр Нарымбаев УКМКнын абагында камакта болчу, ал 9-чү июнда түрдөгү коррупцияга шектелип кармалган. Түп районунда кечээ кыска мөөнөттө жааган жамгырдын кесепетинен коктук колоттордон келген суулар үйлөрдүн короолорун каптады. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, Шаты айылында коктук колоттордон келген суулар Супатай көчөсүндөгү арыкка батпай, эки турак үйдүн короолорун жана ички чарбалык жолду каптаган. Ошондой эле Балбай айылында коктук колоттордон келген суулар мүрзөнү каптаган. Учурда суу тартылып, коркунуч жок, тартылган күчтөр жеринде тактоо иш-чараларын жүргүзүүдө. Кетмендөбү айылында оор жүк ташуучу унаа өрттөндү. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда, кырсык Бишкек Ош унаа жолунда катталган. Анда эки унаанын кагылышуусунан улам азык-түлүк ташыган Mercedes гигант үлгүсүндөгү унаа толугу менен күйүп кеткен. Ал эми Жалал Абад шаарынын Көгарт кичи районунда жол жээгинде Mercedes-Benz үлгүсүндөгү жеңил унаанын кыймылдаткыч бөлүгү өрттөнгөн.